بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Алла Таалага хамду санаалар, мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга саламдар жана салаваттар болсун. Урматтуу мекендештер, урматтуу мусулман бир туугандар, биздин кайрылуубуздун себеби ушул Араван районунда бир мусулман бир тууганыбыз, бир акабыз абалы өтө оор абалда экен. Өзү бир аз ошол сахар менен ооруган экен. Бутуна бир аз мазал болуп, ошону операция кылдырам деп операция кылдырган. Андан кийин ошол буту сакайбастан кайра ириңдеп, баттар болуп, азыр Өзбекстанда бир тууганынын үйүндө дарыланып жатат экен. Ал кишинин бул жакта үй жайы дагы жок экен, карай турган тууган уругу дагы жок экен, өтө бир жардамга муктаж экен. Ал кишинин өзүн көрсөтүп тартайлы десек, ал киши азыр Өзбекстанда болгондугу үчүн өзүн тарта албадык. Ошондуктан бул жерге сүрөтүн, МБанк номерлерин экранга коюлат. Урматтуу мусулман бир туугандар, ушуга кайдыгер карабай, баарыбыз колдон келишинче кайрымдуулук кылып, садака кылып, жардам кылып коелук. Албетте, садака бергенден адамдын дүнүйөсү кемибейт, кайрадан тескерисинче көбөйөт деген пайгамбарыбыздын хадиси бар. Ошондуктан кимдин бай болгусу келсе, ал садака кылсын, кайрымдуулук кылсын, ошол мусулман бир туугандарына жардам кылсын. Ошондуктан азыр мүмкүнчүлүгүбүз бар баардыгыбыздын. Эч кимдин башына мындай оор абалды салбасын. Баардыгыңыздар келиңиздер, сураныч, ошол кишиге жардам кылайлык колдон келишинче. 1 сомбу, 10 сомбу, 100 сомбу, алы жеткендер, кудурети жеткендер 1000 сом, 5000 сом, 10 000 сом, чеги жок. Канча колубуздан келсе, ошончолук жардам кылайлык. Себеби ал киши азыр, мен дагы ал кишинин өзүн көргөн жокмун көзүм менен, айтып беришти. Ошол угушубузга караганда, абалы өтө бир оор абалда экен, үй жайы жок. Бирок өзү мындай көчөдө калган баягындай бомж сыяктуу эмес, такыбалуу, намазхан, Алладан корккон киши экен. Эгерде ошол кайрымдуулук кылам деген адамдар болсо, ошол видеонун акырында МБанк номери коюлат жана башка ошол өзүнө караштуу карта номерлер коюлат. Ошол жака азыр которуп, жардам кылып койсоңуздар болот, иншалла. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Кылган ихсаныңыздарды, садакаңыздарды Аллах Таалам кабыл кылып, бирди бергенге 10ду берем, кааласа, Аллах Таала миллиондоп көбөйтүрүп бере берет. Баарыңыздардын берген ихсаныңыздарды Аллахым эселеп көбөйтүрүп берсин, акыретте өзү убада кылган ажыр соопторду ата кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.